Саламатсыздар бұр ұрматты мекендештер, замандаштар жана бизнесмендер, амансыздар ба? Эфирде қайрадан Тез Хабар каналы. Ассалаум алейкум. Биз бүгін Бишкектин айланасына сатыла турган үйдү сарайы менен көрсөтөбүз. Андыктан биздин канал менен бирге болуп туруңуздар. Биз азыр Бишкекти батыштан айланып өткөн объездной трассанын жанында турабыз. Тактап айтканда Сокулук районуна караштуу совхоз Фрунзе айылында. Сатыла турган үй мына ушул объездной трассага жакын жайгашкан. Совхоз Фрунзе айылынын Северная көчөсүнүн 43-чү дарагинде. Тактап айтканда мына ушул биз турган жерден 50 метр киргенде сол тарапта жайгашкан. Жайыты жакшы. Эгин талаалары бар. Жолдун боюнда таза суусу бар. Бардык шарты бар. Бизнес кылса жараша турган үйдү жана сарайды көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар. Бул трасса менен түз барсаңыздар Дордойго, Ош базарга жана аэропортко барсаңыздар болот. Анда совхоз Фрунзе айылындагы сатыла турган жаңы салынган сарайды жана үйдү сиздер менен чогуу көрөбүз. Биз Северный көчөсүнө кирдик. Солду эсептеп келсеңиздер, 3-чү катарда турган эле үй. Заманбап жаңы салынган үй. Бул Северный көчөсү сол тарапта 43-чү даректе турат. Көчө тарабы песко блок менен тосулган жана дарбазасы коюлган. Бул үй жаңы салынды. Үйдүн жана сарайдын ээлери чыгып мени күтүп алды. Буюрса мени менен чогуу болсоңуздар, балким ушул үйдүн ээси болуп калып, келечектеги мал чарбасын жүргүзгөн күчтүү бизнесмен болушуңуздар мүмкүн. Анда баштадык. Бисмилла. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз? Жериңиз канча соток? 15 соток. 15 соток. 50-ге 30. 50-ге 30. Узуну 50, туурасы 30 метр. Мына эгин талааларына жакын жанаша жайгашкандыгы өтө сонун экен. Мындай сатыла турган бизнес жайды, жери кеңири үйдү издеп жаткандар өтө көп. Акчасын түйүп коюп отурушат. Андыктан эгерде келишип калсаңыз, бир аз скидкасы менен жакшылап сатып, өзүбүздүн мекендештерибизге өткөрүп берсеңиз жакшы болот деген ойдомун. Үй качан салынды? Үй 2 ай болду салынганына. 2 ай болду. Крышасы эмне менен жабылды? Крышасы обычный шифер. Шифер экен, а? Өстүрмөлөрү да бүт жасалып туруп, суу түтүктөрү коюлуп туруп, көчө тараптагы дубал менен үйдүн ортосундагы аралыктагы 1 метрден ашыгыраак экен. Трехфаска кирген го дейм, а? Трехфаска бар, э. Жакшы. Үйдүн узун туурасы канча? Үйдүн аркасында эмне бар дейсиз? Ворота бар, ворота. Ал жактан да өзүнчө калитка. Калитка бар. Мал келди алып кирип чыкканга болот. Болот, ошол жакта. Жакшы, түшүнүктүү. Үйдүн узун туурасын айтыңыз. 14-кө 10. 14-кө 10. Терезелери пластик. Сыртын декорлопсуз, а? Ооба, декорлогонбуз. Мына бул астындагы сызыктын деңгээлиндеби фундамент? Фундамент ошондой деңгээл. Жакшы. Биринчи үйдү көрөлү. Андан кийин үйдүн нарагына жанаша жаңы салынган короо сарайды көрөбүз. Кызыктын баары ушул жакта. Балким ушул сарайда сиздер күчтүү мал чарбачылыгын жүргүзүп, күчтүү бизнести алып барышыңыздар мүмкүн. Андыктан чыдап туруңуздар. Азыр биз үйдү көрсөткөндөн кийин гана сиздерге сарайды көрсөтөбүз. Баштадык. Үйдүн негизги кире бериши, астанасы ушул жерде темир эшик коюлуптур, үстүнө козырек жасалган. Бисмилла рахман рахим. Усталар иштеп аткан турбайбы, э? Ремонт жаңыбы? Ремонт жаңы. Бул ремонтту толук бүткүрүп, подключ кылып бересизби? Подключ кылып берем, ооба. Буюрса, э? Буюрса. Бул коридор экен. Мына прихожкадан биз түз кирдик. Мына ремонт жаңы болуп атыптыр. Эшиктер да жаңы, терезелер да жаңы, евро ремонт. Буюрса сиздерге баарын бүтүрүп өткөрүп берет экен. Бул жагы коридор экен, а, узун. Коридор. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Жаштарыбызсыңар? Денсаулуктарыңыз жакшыбы? Бул азыр ротбом тартып атат окшойт, а? Ротбом тартып атат. Ротбом. Бул бөлмө кандай болот? Эмне болот? Ванна душ. Ванна душ, санузел. Канализация, водоканал бүт, монтаж болуп турат, а? Монтаж болгон, ооба. Бул жерди канчалык деңгээлде бүтүрүп бересиз? Кафелде бересиз? Кафелде бересиз. Кафелде бардыгын бүтүрүп бересиз? Бардыгын бүтүрүп бересиз. Усталар, азаматсыздар, ишиңиздер жүрүшө берсин. Эми оңго бурулалы. Түз маңдайда бир эшикти, оңдо солдо 2-ден 4 эшикти көрүп турасыздар. Эшиктери дагы бири бирине окшош турат. Пол бардык бөлмөлөрдүкү стяжка экен. Кандай болот пол? Стяжка бул ламинат төшөп берем бул жака. Ламинат? Жакшы, ламинат төшөп берет экен. Бул жагынан дагы биз бул үй ээсинин
Söz bergenin alıp koyduk. Buyursa biz menen çok oturursanızlar ile toluk körüp çıkasızlar. Birincisi, oğun doğu bölümü, kanday bölümü? Spalne bu. Spalne, uzun turası. 3x3. 3x3. Spalne bölümü, patolog, plastik karacatlar. Duval uçul boyunca kalav, aboy bulu. Aboylu no. Bucaklar aboylu no. Aboylu no. Aa, cakşı demek aboy cavuşturulsa korkmasından alsanızlar bulu. Anın sol tarafında kanday bölümü bu? Bucak kuhne abuz. Aşkana. Aşkana, kuhne bulu he? Hayır, aşkana bulu. Aa, buna. Taza su kiredi gene? Taza su var, su mantarları var. Bucak değil mi oğlum? Bucak da, kaç yol mu? Katıyor ne? Aa, topka peçka uçulacak koyulat demiş. Uçulacak koyulat. Çünkü demek topka peçkası uçulacak koyulatı gen. Patolog ne? Manalitlerini bir tür gösterme. Patolog manalitler. Aa, cakşı. Demek bağırın sizlerge dap dayar kılıp ötkörüp beretken. Kıskası patkül iş kılıp beremde. Bu üy satıcının erkekçe sözü oldu. Emi 10 doğu 4 doğu bölmeni körelim. Buldağı spalne mi? Buldağı spalne. Uzun turası. 3x3. 3x3. Bu özünce bir spalneyken kalasanızlar detski. Anın mandayında sol tarafta daha bir bölme var. Zal. Bu zalıken ha? Uzun turası kanca? 8x4. 8x4. Köçe tarafta bir terezesi var. Alemi üydün arkasında bir terezesi var. 8x4 razmerindeki çoğun zal. Taktavatkanda mimankana konukkana oldu. Biz en akırkı bölmeni körsötörü. Eğer de koridordan tüz gelip öyle sizler çıkış taraftaki tördögü bölmöge kirsenizler dağı bir zalga, çoğun bölmöge tuş bolasızlar. Bu 5x4. 5x4. 20 metre kvadrat çıkardık ene. 5x4. Üydün astanası tarafında bir çoğun terezi koyuluptır. Plastik terezi. Bardık bölmelerge şüpatlovka tartılgan aboyu gana casalatken kevrecileri sırdalışı mümkün. Remontun, cürüşün en ayağında köröstör. Elektromontaj jasalgan ha barı? Montaj jasalgan. Jakşı. Remont jakşı jürüp jatıptır. Kördüğünüzdör, körüp çıktığınızdar. Emi saray kötölü. Üy çındığında sizlerge dap dayar eken. Akçanızdar bolso alınızdar. Biznesi baştanızdar. En jakşı jeri Safhoz Frunze aylında biznes kılığa ötü ıngaylı jer. Men anı jakşı bilem, körüp jürüm. Bu jakta eki su su var. Eki su? Bu vada kanal. Bu vada kanal. Sentralniden келет. Sentralniden. Бул жак болсо, качалка бар бул жакта. А, мына жакта го, качалка барбы? Ооба. Демек эки жактан суу келет экен да? А, түшүнүктүү. Мынау маңдайда көрүп турасыздар. Оо, бурчта ажаткана бар экен, анын бер жагына мынал жерде чоң алмурут турат. Анын жанында жанашып 2-3 майда көчөттөр бар экен. Балким алар чоңоюп калышы толук мүмкүн. 16 сотук дедиңизби? 15 сотук. 15 сотук. Көрдүңүздөр, үйдүн кирешасын ушул жерден дагы бир карап койсоңуздар болот. Конверт формасында жабылган, шифер менен жабылган, сырты декорлонгон, кадимки жаңы ремонттуу үй. Сарайдын узун туурасы канча? 25x10. 25x10. Чоң сарай турбайбы? Чоң сарай. Экинчи этажда 3000 түпкө ыңгайланып эме жасалган. Жакшы, кирешасы көрүп турасыздар, шифер менен жабылган, жалаң карагай жыгачтарды колдонуп тур. Айланасын бүт Ақтыныкеден, ацинкованыныкеден жаап, чөп, экинчи кабатындагы чөп орундугундагы даярдап коюптур. Сырты болсо шып алган. Бул жагында бир ход, мынау үй тарабында бир ход, анан ичинде көрөбүз дагы каягында ход бар экен деген. Эшиктери да коюлган. Мындай сарай салуу азыр көп чыгымды талап кылат жана убакытты дагы талап кылат. Охо! Өтө катырыпсыз го, байке? Жайлапсыз. Бушы кыштан салдыңыз бе? Бушы кыштан салдым. Шунчалык капитальный бүтүрдүңүздөр бе? Капитальный бүткөн болгону. Өттө сонун. Акырлар коюлган эмес. Акырлар деп эмнеге койбодуңуздар? Алган киши эми өзүгө ыңгайлаштырып жасалган. Ушул жерде баш кармайт, балким койго, жылкыга бөлөк-бөлөк болот эмес бе? Ар кимдин каалоосу ар кандай деңиз. Бизнесте формалар ар түрдүү болот. Туура кылып турасыз. Ушул жерде башты өтө катуу иштетипсиз байке. Мунун ичиндеги акырды кааласа бука карастайт, кааласа койго карастайт. Халаса, атка, жылкыга ырастайт дагы жасап алат. Узун туурасы канча дедиңиз? 25x10. 25x10. Стяжка болуптур, а? Стяжка болгон. Анан мынал жерлер азыр эми мынал жерлери гана калыптыр. Бушук кирпичтен тизилет. Тизилет. Бүтүрүп бересиз да алар. Ооба, бүтүрүп берем. Жакшы. Мынал жактардагы бушук кирпич менен бүткөрүлүп жатыптыр. Короо сарай капитальный экен. Туугандар, аракет кылыңыздар. Мындайды табыш кыйын. Кулагыңыздарга күмүш сырга. Мынал жакта 3-чү эшик бар турбайбы? Бул жакта 3-чү эшик бар. Бул жакта огород болуп турат. Огород сыртка талаага чыгып кетеби? Талаага чыгып кетет.
Çöp de uşul jaktan gelet. Çöp de uşul jaktan gelet. Göngdördü de uşul jaktan alıp çıkıp gitti. Göngdördü de uşul jaktan alıp çıkıp koyat da kalıbçılar öz dörü tabak. Açın ki görelim. Münake, münake. Karanızlar, bu kanı cılkını uşul jaktan ağıtasızlar. Hoho, talağının kendigin, egin talağının bari kendigin körüp koyunuzlar. Göngdü uşul jakı alıp çıkıp koyuyorsuzlar. Anan egin talağlarga özdörü alıp keteverişet. Kağlasa, kerek bolsa. Alemi, janagı biz aytkan 15 sotuk jer uçastogunun talağı tarafında dağı bu jakta özünçö darbazalık orunduğu var eken. Çöptü uşul jaktan alıp gelip kirgizseñizler bolot. Ançamınça mal jüktöp kelgende uşul jağından alıp gelip kirgizip çıkarsanızlar bolot. Bul Koroo Saraydın batış tarafındagı körünüşü oldu. Bul jakta da jol bar be? Bul jakta da jol bar. Maşina uşul jak menen kelebi? Uşul jak menen çöptör. Severni köçösünö jakın jaygaşkan, paralel jaygaşkan köçө турбайбы? Абдан жакшы. Мынакей, көрдүңүздөр, совхоз Фрунзе айылы Союз убагында Конзавод деген айылы айылында өтө көп ат багылып дегендей совхоз Фрунзенин аймагында негизи өтө сарайларда көп болгон мал чарбачылыгына дыйканчылыкка өтө ыңгайлуу бизнести жүргүзө турган айыл болуп келген азыр да ошондой. Муну эми общий сатасыз? Общий сатам муну. Документтери кандай? Документтери баары жакшы. Законный деңиз? Төбө менен. Тегиз? Тегиз, баары жакшы. Проблемасы жок. Сразу алган кишиге өткөрүп берем мен. Өткөрүп бересиз. Жакшы. Эң жакшы экен. Таза суу бар экен, электрический суу бар экен. Демек шарт бар. Жашаса да болот, бизнести жүргүзсө да болот. Баасын айтыңыз. Баасы 50 000 доллар деп сурап атам. Түшүп берем, жакшы алуучу болсо. Болсо. 50 000 доллар. Мынакей. Үй менен сарайды, мына ушунча участогу менен бардык шарты менен сиздерге 50 000 долларга сатам деп турат. Эгерде сиздер чындыгында ушул жерди жактырган болсоңуздар, анда убакытты өткөрбөңүздөр. Кечигип калбаңыздар. Документтери бардыгы так дейт. Варианты жок бекен? Варианты бар. Эмне варианты болот? Унаага, же квартирага дегендей болобу? Унаага, унаага. Төлкө унаага, э? Анда унаага болсо тем более жакшы экен. Анда унааларыңыздарды сунуштаңыздар, балким доплатасы менен сүйлөшөсүздөр. Телефон номерин жазып алыңыздар. Кечикпеңиздер. 0706 24 10 15ке чаласыздар. 0778 78 22 95ке чаласыздар. Ушул эки телефон номерлерге чалсаңыздар, үйдүн ээси сиздерге жооп берүүгө, көрсөтүүгө жана сатууга даяр. Биз жыйынтыктай турган учурга келип жеттик. Анда бул жагы сиздердин гана кызыкчылыгыңыздар калды. Мен сиздерге кызматты кылдым, көрсөттүм, менден ыраазы болуңуздар. Эгерде телефонуна кызыксаңыздар, мына телефондор 0706 24 10 15ке чаласыздар. 0778 менен 78 22 95ке чаласыздар. Мен телефон номерлерин дагы бир жолу кайталат. Көрүшкөнчө аман туруңуздар демекчимин. Тез кабарды издегендер болсо 0558 86 00 11 номерлерин терсиндейм. Бул чыгарылышта сиздер Сокулук районуна караштуу совхоз Фрунзе айылындагы Северная көчөсүндөгү 43-чү даректеги сатыла турган жаңы салынган заманбап үйдү жана заманбап сарайды көрдүңүздөр. Жаккан болсо аракетти кыла бериңиздер. Көрүшкөнчө.